Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын Калдай айылындагы Салкынбек анын атканасындамын, достор, кайрадан. Ошол короодон буга чейин ушул жерден бир төрт баш өспүрүмдү көрсөтүп кеткен элем. Бүгүн экөө калган. Салкынбек, ассалому алейкум. Ден соолугуңуз жакшы беле? Жакшы, жакшы. Тынчсызбы? Жакшы. Экөө калыптыр, а? Нердеги торлар кетиптир, а? Алар сатылды. Сатылдыбы? Мына бир жаңасы бар эле, чоң. Мына жерде бир мына ушул жерде, ушул диникте бышты бар эле, а? Ооба. Бышты бар эле. Азыр канча, экөө эле калдыбы? Экөө, бир кулун бар. А, үчөө бар. Жаңы кулун келдиби, а? Ооба, жаңы кулун. Токтоңуздар. Анда булардын эми баалары ошондо 200 000 сомдон тандамайга коюлган эле. Экөө кетиптир. Мына экөө, анан дагы бир жаңы кулун келиптир. Азыр аны да көрсөтөбүз. Могу кара кашканын жашы кунан, а? Ооба, 2 жаш болду. 2 жаш болду. Бою канча чыгат ушулардын? 1,55 плюс да. 1,55 плюс. Келгенде 1,55 чыкчу. Азыр Мынакей, достор. Азыр аркаларынан дагы көрсөтөйүн сиздерге. Жакшы кылып көрсөтөм. Арка тараптарын бир көрсөтөйүн. Диниктен эле турган жеринен, местосунан көрсөтүп берейин. Так, мына. Мына, достор. Көрдүңүздөрбү? Атканадан. Мынаркы торунун жашычы? Ал да 2 жаш. Ал дагы 2 жаш. Кунан, а? Ооба. Бааларын айттың эми. Сашка, бир келтир. 200 миңден коюп берем. 200 миңден кеми бар, а? Ооба. Соодалашып, достор, баалашып көрсөңүздөр болот. Айтылган баасынан кеми болот. Бойлору 1,55тин 1,55, 1,60тын тегерегиндеги өспүрүмдөр. Жакшы сындуу Дагы ушул алып калыпсың. кунандар издегендер. Иншалла, мынага келиптир да, Сашка. Ооба, бир жетелеп коюп. Бир жетелеп азыр көрсөтөлү анда буну, а? Бул толук маалыматын жолго чыгарып берелиби? Ооба. А, ушундай кылалы, а? Кеттик анда. Өспүрүмдү могу карасын, негизгиси ушул эле. Анан маалыматын жеткизели. Бунун жашы канча болуп калды, Салкын байке? 1 жаш. 1 жаш болду, а? Мына майга 1 жашка толдубу? 23-жылы майда туулду. Ден соолугу жакшыбы? Жакшы, жакшы. Жаныбар Польшага окшош го мунубуз, э? Польша. Атасында каны бар Польшанын. Польшанын каны бар окшойт, а? Ден соолугу жакшыбы? Жакшы, жакшы. Бою канча чыгат ушунун? Бою 1,45. Тара, бияка жете ылдый. Бул жака жетелеши, аркасы, таяктары бер. 1,45тен бош. Жаныбар мушкаяк, жеңил. Жеңил нерсе да. Хаша. Так, ден соолугу жакшы, а? Зор. Жеп ичиши. Жакындан бир көрсөтөйүн. Жакындан көрсөтөйүн. Токтотчу, тарайлы, ha. Тарайлы, ден соолугу жакшыбы? Көкүрөктүн кеңдиги мына. Буту кол тазабы? Таза. Эч бир жеринде айыбы жок беке? Жок. Канчага коесуң муну, каранын Bunun баасын? Атасы чуйский бие, атасы ушу Польша аралаш да. Чуй аргын, чуйский бие. Бой 1,45 плюс болсо керек. Бой 1,45, а? Плюс. Ha, канчага коесуң, ака, бир баасын айтың бир. 125 миң. 125 000 сом. Кеми бар, а? Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан кеми болот, достор. Кеми болот. Көрдүңүздөр, Сашка браттын ушул короосуна келип, алдыдагы тайларды дагы көрсөтүп өттүк. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Баары биригип 3 баш чыкты эсебинде. Соодалашып көрүңүздөр анан. Ылдый.